Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум, урматтуу достор, кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен. Кезектеги видеодо кезектеги сатылуучу автоунаа Nissan Qashqai. Бул машинаны выкуптан өткөрүп берет экен. Так, бүгүнкү число 25 март 2024 жыл. Машинаны бир сыйра көргөзөйүн сыртын. Бул жерин заказ кылып койгонбуз дейт, даяр дейт. Дөңгөлөктөрүн көрүп атасыңар, азыр зимнийде өзүнүн летний дөңгөлөгү бар экен, литый дискалары менен. Артын көргөзөйүн. Бул жери ушундай сүзүлгөн, урунган жерлери бар экен бир аз. Баардыгын подробно бир сыйра көргөзүп берейин силерге. Бул кайсы парк экен, комментарийге жазып койгула, ким билсе. Кыргыздардын паркынан чыккан. Чехолдорду, поликтерди Кыргызстандан заказ берип койгом дейт, аларды кошо берем дейт. Состояниясы полный электропакет, комплектациясы средний. Nissan Qashqai'ды көп түшүнбөйт экенмин мен. Түшүнгөн адамдар айтып койгула, кандай машина. Бул жакта подогрев сидений бар экен, подлокотник бар экен, автомат коробка, полный электропакет. Пробеги 171 миң километр экен. Электронный экен, ручниги көрсө. Рулю жакшы экен, бирок машина комфортко гана иштейт болуш керек, комфорт плюска иштебейт го. Так, достор, эми условиясы боюнча айта кетсем, условиясы 36 айга чыккан, 8 айы төлөнүп, дагы 28 айы калыптыр. 12 айы 75 миңден, калган 24 айы 65 миңден төлөнөт дейт. Ошондо дагы 4 ай 75 миңден төлөп, калган 24 айын 65 миңден төлөп кутулуп алат экенсиңер. Первоначально 400 миң сурап атат өткөрүп бериш үчүн, бирок аны сүйлөшүп, соодалашсак болот дейт. Видеонун описаниясына номерин калтырып кетем, ошол номерлер боюнча чалып, байланышып сүйлөшсөңөр болот. Видеого лайк басып, комментарий калтырып койгула. Бул видеого жакса, ошо группаларга бөлүшүп койгула. Чоң рахмат. Ким эгерде выкупка машина издеп аткан болсо, карап көрсөңөр болот, жакшы вариант го деп ойлойм. Сүйлөшүп чечишип аласыңар первоначальный суммасын, оплаталарын баардыгын, машинанын историясын текшерип. И, кстати, вин кодду көргөзүп коеюн азыр. Историясын текшерип алгыла, ДТПсын сөзсүз. Мынакей, ушул вин код аркылуу машинаны текшерип алсаңар болот.